друга смотрим, такие смешные миньончики. Я не была к этому готова. Я не думала, что в первый день такое произойдет. На следующий день сразу же позвонили главврачи и потребовала, не попросила, а потребовала, чтобы я все это удалила. Информация классная у нас, что быстро распространяется. И Айдана написала у себя: «Давайте, ребята, если что, поможем, соберемся там, сходим в обсервацию». Приехали. Они говорят: «Ребят, мы только открылись, это первый день. Там у нас четыре этажа, лифт не работает, персонала не хватает, на один этаж одна медсестра, то есть никто ни за кем не успевает. Пожалуйста, можете там помочь с уборкой?» Мы такие: «Да, конечно, нормально», там с энтузиазмом надели, все за друг на друга смотрим, такие смешные миньончики, а потом, когда уже по палатам заходили, это было уже не смешно. Там кишело пациентами. В каждой палате, там одна, в палату заходишь, там по сколько, по пять, по шесть пациентов. Всем плохо, у всех вид такой, ну, грубо говоря, жуткий вид. А потом смотришь, там нужно и помыть, где-то протереть, где-то убрать. И все это автоматически по ходу дела начали делать сами. Уставшие никакие. На третий, на четвертый поднялись, и уже страшно, и уже руки трясутся. А потом, когда мы начали уже собирались уходить, сказали, нужно убрать эту комнату, туда заходим, а там, оказывается, не комнату нужно убирать, а нужно было убрать, ну, труп человека. Я не стала, конечно, заходить, но я, зная то, что там труп человека, это уже было жутко, я просто взяла и сбежала домой. Я не была к этому готова. Я не думала, что в первый день такое произойдет, и что вот эти эмоции нужно переживать, проживать и отпускать. Один раз было такое вот в ЦСМ, когда мы тоже помогали, ездили каждый день, они говорят: «Нам тоже нужна помощь», даже это не обсервация, не стационар, но им нужна была помощь, ковидные к ним тоже приходили. И они нам начали жаловаться, там не хватает там обеда, не хватает СИЗов, масок, у нас нету транспорта, маршрутки, ну, общественный транспорт не ходит, мы добираемся за свой счет на такси. И когда эту проблему я начала озвучивать в социальных сетях и СМИ, на следующий день сразу же позвонили главврачи и потребовала, не попросила, а потребовала, чтобы я все это удалила. И это было в достаточно грубой форме. Главная медсестра, которая об этом у меня попросила, чтобы я им помогла с транспортом и так далее, она на меня обиделась и сказала, она меня послала и сказала: «Ну какого черта ты это все озвучиваешь?» Этот ЦСМ отказался от нас, сказали, помощи, ну, в нашей помощи они не нуждаются, чтобы мы больше туда не приезжали. И мы так и сделали. Но потом, несмотря на это, там же медсестры и персонал продолжали мне звонить. Но официально они не хотели, чтобы мы у них там присутствовали, но помощь наша была нужна даже после инцидента. Со многим медперсоналом я поддерживаю связь вот уже на дружеских основаниях. Созваниваюсь, спрашиваю, как у вас дела, все ли хватает. Они говорят, ну, в дружбу просто говорят, нам теперь запретили сотрудничать с волонтерами, с любыми. Наверное, возможно, даже пригрозили. Потому что им нужна помощь, но они об этом не говорят, а говорят просто в дружбу, а не так. Вот от имени ЦСМ нет, как частное лицо просят помощь. В некоторых стационарах мы еще на ресепшене заполняли там список пациентов. Сколько поступило, сколько там получили капельницу, первичные, вторичные, там сколько, ну, умерло, сколько там пациентов вылечились и так далее. И это же, мы же не точную информацию писали, нам, ну не нам, а медперсоналу заказывалось определенное количество. Сегодня там столько смертей, столько вылечившихся, там столько пациентов было, столько прокапали. Уже определенные цифры выдавались, какие у них должны быть в отчетах, и под эти цифры подгоняли пациентов. Вообще неточную и неправдивую информацию. И от этого стало ужасно обидно. Вот почему люди умирают в спортзалах, когда Белый дом пустует, где есть все необходимое, где хотя бы им будет лучше дышать, там прохладный воздух, там есть кондиционеры, там не так воняет, как в этих спортзалах, хотя бы, по крайней мере, я подумала, почему бы и нет, ну, люди, вы что, там есть, возможно, можно было бы сделать даже зал ожидания родственникам, чтобы они там в красной зоне не толпились и не ругались друг другом. Так, стоп, я говорю, нужно это выразить, давай это сделаем. Я пошла вот в подземку, купила вот. Написала все. А со мной были ребята, которые вместе со мной в стационаре уборку делали. Они такие: «Мы с тобой. Нам это тоже не нравится, мы тоже давно это хотели выразить, но не знали как. Раз уж ты на это решилась, давай мы с тобой». Такие: «Если там для вас это нормально, если не боитесь, то хорошо». Но я же знаю, какие последствия могли бы быть. На самом деле было ожидаемо, что к нам подойдут и что-нибудь сделают, но не так грубо, как там получилось. И даже после этого, когда мы вышли, все это выразили, месяца 3, вот почти по сей день мне звонили то с ГКНБ, то с какого-то с Первомайского РОВД, там уточняли всегда мои данные. Кто вы, что вы не могли бы к нам подъехать? Это очень неприятно. Мен аябай таң калдым, кантип жардам берем, чындыгында бул бүтөбү, бүтпөйбү, ошол ооруканадан эле чыкпай эле күн сайын стресске кабыл алып аттык. Июнь, июль айларында мен өзүм кызыл зонага кирип калдым. Ошол күндөрү абдан, кандай десем, коркунучтуу болду. Эмне болот экенин кызыл зонада билбей жаттым, себеби ооруп калган дарыгерлер, каза болуп калган дарыгерлерди дагы биз күн сайын угуп жатып, күн сайын стресске кабыл алып аттык. Бирок ага карабастан бул биздин дарыгерлик милдетибиз экенин билип, ошол кызыл зонага киргенге биз макулдугубузду бердик. Кызыл зонага киргенде биринчи күндөрү эсимде, баягы ошол жеке коргоочу каражаттарды кийип алып, кантип бейтап менен сүйлөшөм, кантип жардам берем, кантип кеңеш берем деген өзүмдүн ичимде бир паника сыяктуу эмоциялар болду. Бирок биринчи күнү кызыл зонага киргенден кийин эле баягы бейтаптарды көрүп, бул баягы эле бизге мурунтан бери келип жүргөн бейтаптар экен деп, кандайдыр бир ички мындай, кандай десем, орусча айтканда, покой пайда болду. Менин учурумда ошол оорукананы бизде төрт этаж бар болчу: эки этажы кызыл зона, эки этажы баягы жашыл зона. Биз ошол ооруканадан эле чыкпай эле үстүндө жатып эс алып аттык. Туугандар боюнча, албетте, көргүм келип, сагынып, кучакташкым келет, бирок тилекке каршы ал баягы мүмкүнчүлүк болбогондуктан биз телефон аркылуу эле сүйлөшүп, маектеп жатыштык. А бирок бизде учурлар болду. Бир учурду айтып бере алам. Биздин медайымыбыз жаңы эле төрөптүр, кызына, калп айтпасам, 3 ай эле экен да. Ошол 3 айлык кызын таштап, кызыл зонага кирип кетиптир. Бул, менимче, мындай адамдарга баягы баатыр намыны берсе дагы жарашат деп ойлойм да. Бирок мен аябай таң калдым. Алардын алдында дарыгерлер чыкпай койсо, менимче, абдан туура эмес болмок деп ойлойм да. Албетте, баягы биздин жубайыбызга, биздин үй бүлөбүзгө, жубайыма дагы мындай бир топ кыйынчылыктарды түздү. Бирок биздин үй бүлөбүз дагы туура түшүнүп, макул, жакшы, эсен аман келип кал деп айткандыктан, бул дагы бир күч болду деп ойлойм. Албетте, баягы бир күндө 30-40 чалуулар башталгандан кийин мен ойлодум, чындыгында бул бүтөбү, бүтпөйбү деген суроолор келип жатты. Анан кантип жардам беребиз, ушинтип эле баягы кырылып калабызбы деген да суроолор келип жатты. Бирок баягы экинчи жолу кызыл зонага киргенден кийин 14 күндүн ичинде бир 7 күн, 8 күн өткөндөн кийин бейтаптардын саны азайып баштады. Азайып баштаганда биз сүйүнүп баштадык. Баягы оорулардын саны азайып баштаптыр, демек, биз бул ооруну жеңдик деген бир түшүнүктөр келип жатты. Кесиптешим, лор врач Владимир деген дарыгер экөөбүз, ал экөөбүз сүйлөшүп жатып айттык да, экөөбүз кандай болсо да бир жардам берип көрбөйлүбү деп ойлогом. Башында бизге бир 5-6 адам жазса, биз кеңеш берип коебуз, ошо менен жардам беребиз деп. А бирок баягы башка публичный адамдар, вот Эрмек менен Владимир кеңеш берип баштады дегенде, баары бизге кайрылып баштады. Анан бир күндө 1000, 2000, 3000, даже 10 000ге чейин суроолор болгондо, биз башка дарыгерлерди дагы чакырганга аракет кылдык. Анан баягы үйдө олтуруп, баягы ошол иштерин жаап койгон үчүн үйдө олтургандыктан, алар макул, мен кеңеш берейин, мен дагы жардам берейин деп кошулуп, биз 30 дарыгерди топтодук ошол биздин чатта. Менин ошол чатымда башында 200 эле адам болчу, бир 2-3 күндүн ичинде 15 000, 16 000ге чейин чыгып кетти. Абдан көп адам болуп кетти. Бул коронавирусту биздин жалпы элибиз башка ооруларга окшоштуруп эле мындай. Жөнөкөй эле кабыл алып атат да, бул оорудуң, болду депчи. Бирок бул жаңы вирус, көп нерсеси билине элек вирус болгондуктан, анын терс жактары абдан көп. Мисалы үчүн, балалуу болбой калышы мүмкүн, кандайдыр бир дагы башка өнөкөт ооруларды күчөтүп салышы мүмкүн, бооруң, бөйрөктөрүң жабыркашы мүмкүн. Бирок аны дагы эч ким мындай толук түрдө айта элек. Ошондуктан бул оорунун алдын алыш үчүн, дагы кайра оорубаш үчүн мен ошол вакцинаны алдым. Дарыгерлер, менимче, биринчи иретте элге мисал болуп, жарандык жоопкерчиликти алып, ошол вакцинаны алганга элге көрсөтүш керек. Эгер дарыгерлер алса, менимче, эл ишенет. Эгер дарыгерлер албаса, анда эл ишенбейт. Ошондуктан баягы албай жүргөн дарыгерлерди дагы мен айтып кетет элем, ошол алууга чакыргыла деп. Көп адамдар кайрылат, кайсыл вакцинаны алсам деп. Бирок мен башка авторитеттүү эпидемиолог, инфекционист, дагы окумуштуулардын сөздөрүн кайталап кетет элем. Эң жакшы вакцина — бул биздин колубузда бар вакцина. Бул бүгүнкү күндө Синофарм жана Спутник Ви, Спутник Ви. Число сообщений увеличилось до 1500 в день. Когда начали болеть мои сотрудники, такое было политическое решение негласное. Наступила классная осень. Тяжело было конец июня, июль, когда начали болеть мои сотрудники. На тот момент нас было 22 человека, и в течение месяца болели 15. Не болел один журналист, редакторы и корректоры, и один СММщик. То есть вся абсолютно нагрузка легла на редакторат. Вот это было тяжело. То есть весна, там такие технические как бы проблемы, там доступ к информации, а вот июль мне нервы нормально так потрепал. Начали же болеть не только сотрудники, но и их родственники. То есть, соответственно, они уже подпадают в категорию возрастной аудитории. Мы столкнулись так же, как и все, с невозможностью купить препараты. То есть я начала заказывать препараты. Значит, я помню, что Клексан с Ксарелто заказывала из Москвы. Я купила кислородный концентратор для редакции, я его заказывала из Турции. Помимо вот этих всех редакционных вопросов, каждый день, несколько раз в день был опрос: сатурация, температура, какие симптомы, чем помочь, что там у мамы, что с бабушкой. И вот это вот просто в течение дня больше месяца. У нас одна сотрудница, ну, то есть она была в больнице, мы столкнулись тоже со всеми прелестями того, как положить пациента в тот период в больницу, чтобы он какую-то помощь получил, особенно помощь, которая поможет. Вот июль, да, был очень тяжелый в плане психологических, то есть когда ты понимаешь, что все болеют, ты толком помочь не можешь. У меня этот пульсоксиметр на такси, знаете, от Кюльмы до Дордоя, от Дордоя там до Южных Ворот мотался вместе с этим кислородным концентратором, то есть эти препараты, там, у нас наш офис стал такой условной перевалочной базой, куда завести что-то нужно было, и кто-то, другой сотрудник приедет, это может, например, забрать. Знаете, я благодарна журналистам, что они в любом случае при своем состоянии продолжали писать. Хотя, да, у нас были с пневмонией, с температурами, просто с сильной слабостью. То есть просто снизились темпы, потому что просто нет никаких сил работать. Но основная нагрузка была на редакторах. Ну и вот я опять июнь, июль работала вот как март-апрель. Я говорю, у меня в мае была передышка и в августе. Потом наступила классная осень. Ну, знаете, я такая в тонусе была. Я так вспомнила этот более свое журналистское прошлое, когда ты очень много пишешь постоянно ВКонтакте, берешь комментарии. То есть, да, я не выезжала, но я была, то есть не просто на редактуре, а там брала комментарии, интервью, еще что-то. Другие редакторы тоже. Огромная была нагрузка на наш колл-центр. У нас есть WhatsApp номер, куда примерно поступает 200-300 сообщений в день. Вот когда объявили режим ЧС, у нас это число сообщений увеличилось до 1500 в день, при том, что по-прежнему работал один человек на обработке. Я помню, что я к этому подключалась. И стал серьезный вопрос помощи людям с однодневным заработком. Я начала связываться с обществом Красного полумесяца, с волонтерами, тоже формировать списки, проверять людей, которые к нам обращаются по поводу продуктов, по поводу своих возмущений, и как-то передавать эти списки. То есть мы делали прям серию публикаций, плюс отдельно я по социальным сетям передавала какие-то контакты, чтобы им помогали. И классно, что у нас такое волонтерское сообщество, на самом деле помогли очень многим. То есть помимо того, что мы продолжали работу с информированием, мы взяли на себя социальную функцию по помощи людям, которые остались вообще без заработка, без средств к существованию. И особая роль, наверное, отведена тяжело больным людям, которые не могли добраться на процедуры. То есть мы очень много про это писали и даже созванивались там с руководителями больниц, чтобы как-то решили вопрос о помощи, ну, например, там по там, почечные больные, кто-то с диабетом, ну, в общем, кому нужно постоянно обследоваться. Проблема была в работе с госорганами. Во-первых, они были все ориентированы на ковид, как будто других проблем не существовало. И так как они тоже были очень загружены, они просто не отвечали на запросы. Кто-то ушел работать онлайн, до кого-то мы не могли дозвониться. Плюс начался очень жесткий фильтр. То есть я думаю, что это такое было политическое решение негласное по фильтру в целом информации. Позиция властей, скорее всего, была не допускать паники. В итоге фильтрация информации, они ее только усиливали, потому что все это, весь негатив и эти вопросы вылились просто в соцсети. Если помните вот эти жуткие видео с извинениями, да, на камеру, то есть это тоже не решение совершенно было. Проблемы с доступом были. Потом у нас, значит, май-июнь. То есть у нас есть источники различные, которые нам давали данные на регулярной основе по пациентам. И госорганы пытались опровергнуть, что у них есть зараженные. То есть мы конкретно звоним. Вопрос не в том, что даже нам тянули с ответом, а просто откровенно врали. То есть у меня есть прям список, был пофамильный пациентов, где они лежат, вообще сколько им лет и где они заразились. А, например, силовые структуры нам потом присылают опровержение, что у нас недостоверная информация. Бессмысленная политика. Если помните, значит, в мае было такое массовое заражение сотрудников Ленинского РУВД, которое скрывалось достаточно долго. То есть мы регулярно писали, что вот там три сотрудника, там 8, 15, 20, там, то есть в итоге там было, переболели в течение буквально месяца больше 40 человек. Это вообще на брифингах не комментировалось, на пресс-конференциях не комментировалось, в запросах не комментировалось, никто ничего не отвечал. То есть пресс-секретари часто тоже игнорировали просто. То есть видно, что по мессенджеру, что прочитано, и ответа нет. Я в любом случае считаю, что вакцинация – это нормально. Это спасло миллионы от всевозможных болезней, полиомиелиты, туберкулез, гепатиты и так далее. Столбняк, коклюш долго перечислять. Да, я планирую вакцинироваться, когда появится возможность. Спутник Ви. Пневмония менен ковидти кошо элек болчу, үйдөгүдөй атмосфера жок, аябай кыйын күндөр болду. Биздин больницадагы, ошо спецбольницада иштеп жүргөн кезимде красный зонада иштедим. Ал жакта сотрудниктер ооруп калган, пневмония болуп ооруп калган. Ал кезде пневмония менен ковидти кошо элек болчу. Ошол сотрудниктерди лечение кылып аткан болчубуз. Анан өзүмдүн терапияга числиться этипчи, бир күнү жумушка эртең менен бардым күндөгүдөй эле. Анан арасынан ковид положительный болуп чыгып калды. Уже ошондон баштап бизде красный зона деп эсептеп, красный зона болуп, ошол күнү эле дароо жумушта калып иштеп калдым. Биринчи киргенимде 21 күн иштедим, эки жолу кирдим. Кирип эле же үйдөгүдөй атмосфера жок больницада, төрт тарабың мындай аппак болгон стена. Аябай башында депрессия болдум, эшикке чыккым келип. Ошол эле учурда туугандарым дагы ошол моментте ооруп атканда, аларга жардам бере албай, өзүм красный зонада чыга албайм, неме, аларга жолуга албайм. Даже больницанын короосуна чыгарчу эмес, башкалар менен контакт болбосун, оору күчөбөсүн депчи. Жумушубуз оор болчу аябай. Сиз форманы кийгенде аябай прям пациенттердин эмес, өзүбүздүн сатурациябыз түшчү да. Биринчи респиратор тагынчубуз, анан маска тагынчубуз, анан килтейген очки, эч жериң ачылбайт, прям кичине ачылып калса, мындай скотчтоп, ушинтип алып иштечүбүз. Колубузга эки кат перчатка кийип, бетибизди такыр кармап, масканы кармаганга бизде мүмкүнчүлүк жок болчу, өзүбүздү сакташ үчүн. 6 саат, целый 6 саат ошентип жүрчүбүз, ичибизден тердечүбүз, кайначубуз. Аябай кыйын күндөр болду менин жашоомдо деп койбоймунбу, аябай кыйналгам. Азыр эстесем, ошол моментке такыр баргым келбейт. Өзүм жакында эле биринчи вакцинаны алдым, уже экинчи вакцинаны 17синде алам. Вакцинаны алгандан кийин температура болдум, кичине оозумда бир даам келди, мындай денелеримди бирөө монтип тебелеп кеткендей, жанчылгандай ооруду да. Ар ким ар кандай принимать этет экен. Биздин пациенттер, сотрудниктер жүрөгүм айланды, кичине кыйналдым дешти. Мен эле температура болуп, кичине мен эле бир аз ошентип оорудум окшойм. Негизи вакцина албай эле койсомбу деп аткам өзүм. Анан бирок кийин бир жолу ооругандан кийин экинчи, үчүнчү ооругандарды көрдүм. Анан вакцина алгандан кийин оору жеңил өтөт дегендер информацияларды уктум ар кайсы жакта врачтардан. Анан алайын деп чечип алдым. Спутник Ви. Это более такой серьезный турбайбы. Үйгө барганда мен отдельно жатып аттым баарынан. Фирмаларга чалып аттык, которые поставщики наши компании. Нам надо заказать десек, бизде жок. Да, комендантский час киргенде биз ойлодук, бирок может 2 күн, 3 күн. Эң биринчи жанагы 14 күн отгул берди эле го госоргандарга, который 14 дней выходных по всему Кыргызстану деп. Биз ойлодук, а ушул менен эле бүтөт го деп. Но нет, бир ай өттү, бүтө элек, 2 ай өттү, бүтө элек. Потом уже ЧП полностью киргизгенде бизге удивление болду биринчи. Значит, бул аябай эле оору турбайбы. Мы биринчи ишенген жокпуз. Биринчи биз вообще ишенген жокпуз. Может, это просто как грипп, как второй грипп, как обычный грипп, просто жаңысы го бул деп. А потом уже, когда мы эшикке чыкканда, никого нету, везде блокпосттор туруп, өткөрбөй машиналарды, кайра обратно жөнөтүп, уже тогда уже было страшно, корктук. Значит, это более такой серьезный турбайбы. Биз закрытый режимде иштеп аттык. Эртең мененки саат 8ден, 8, 9дан 5, 6га чейин. Эң кыйыны биздин ушул кезде жумушка жетүү аябай кыйын болду. Бизде ушундай эме болуп кетти, как раз менде машина бузулуп калат, магазинди келип ачыш керек. Машина бузулуп калып, как раз 10 километров жөө пешочками келип. Ну, корктук действительно карантинде, потому что, я не знаю, эшикке чыксаң, бүт баары везде закрытый, жабык, пост ГАИлер турат, никого нету, эртең менен эч ким жок эшикте. И такое время было. Ну, зато, не знаю, мы поработали, иштедик. Корктук жакындарыбыз үчүн, там, за своих коллег, коллегаларыбыз үчүн. За своих родных. Коркуу сезим бар болду бизде. Биз иштеп атканда, бияктан жумуштан беш кишиден киргизип аттык магазингечи, чтобы не столпились магазинде. Беш кишиден, беш киши кирет, бир покупатель чыгып кетсе, дагы бирөөнү киргизип, но очередь болот да эшикте. Так как базар иштеген жок, биякта магазиндер көп, магазин иштебей, анан биз ачылып иштешке туура келип калдык. Биякта сүт, күнүмдүк продукт алып, беш алты киши иштедик биз, беш, алты, жети сотрудник СБ бар, карап, балдар магазинде калып атышты. Зарплат бизге кошуп берип атты да, биз благодарность тоже бизге, наоборот, да, наоборот, рахмат за проезд, за бензин, как вы добираетесь деп. Иногда бывает, үч төртөөбүз биригип, кимдин машинеси бар, ушул менен кетип, с утра обратно чогулуп бир келип. Нет, зарплат берип атты жакшы эле баарын. Кичине алысыраак жашагандар келе алган жок, кээ бирөөнүн ата энеси коркуп жөнөткөн жок жумушка, так как сейчас оору болуп атат, үйдө эле болгула в это время деп. Мы түшүндүк аларды, түшүнүп, ну, биз иштедик. Бирок ушул эң эле корккон бул сенин жакын адамдарың болуп калат экен. Жумушта иштеп жүргөндө эч ким оору жугуп калбайбы. Үйгө барганда мен отдельно жатып аттым, баарынан жугузуп албайын на всякий случай. Мен көчөдөн иштеп келгенден кийин өзүнчө бир комнатада жатып, ушинтип иштедик да. Корккондору да жумушка келген жок, а те, кто жакыныраак жашагандары, келип, түшүнүп иштеп аттык. Иштегенде биз дагы полный эмеси менен иштеп аттык, жамынып, масках не снимали. У каждого персонала бир күндө төрт маска берилчү. Госоргандан келип атышты, например, именно сахар, продукты питания самые необходимые в это время болду го, ун, масло, сахар, да, и так далее. Ну, показывали документ, государство коюп берген какую то цену, бул ценадан ашыгыраак сатпайсыңар деп, и мы не продавали. Но в это время фирма, да, ценасын көтөрдү макарону, мука, потому что фирмада жок, ушундай баа болуп атат азыр, бизде мука жок, дефицит. Фирмаларга чалып аттык, которые поставщики наши, компании, нам надо заказать десек, бизде жок, у нас все, мука калбай калды, экинчи партия келсе, хорошо, жөнөтөлү, но кичине кымбатыраак болуп калып атат деп. А госоргандар келгенде мы им говорили, что вот фирма менен сүйлөштүк, и вот это ихняя цена, вот это ихняя накладная, вот это ихняя печать, ушундай баада бизге келип атат деп. Но видите, в это время бирок со стороны покупателей именно жалоба к нам получается да. Түшүнгөндөр болуп атты, действительно, силерди түшүнөм бизди, спасибо, ребят, что работаете, потому что башка магазин жабык, Орто Сайский рынок эң жакын бизге, ал жабык, спасибо вам, что вы работали деп, түшүнүп, где то благодарность, где то наоборот жаман көрүп, почему цену подняли, эмнеге кымбаттатып сатып атасыңар. Видите, всем людям не угодишь, орусча айтканда, ар кандай болуп атат ситуация магазинде. Работников. Была такая легкая паника. Как вообще прицепиться к тому делу, где можно получить деньги, чтобы выжить? Я помню этот день, это вот март, вечер, гостей нет вообще, продаж нет, уже второй день, вообще никого нет. Мы приходим на работу, начинаем с утра работать, все подготавливаем, все идеально, все классно. Ну и, соответственно, ну, нет гостей, нет нас. Ну и мы сидим, ждем один день, 2 дня. И мы понимаем, что все, старт дан, мы начнем скоро уже постепенно, постепенно испытывать трудности. У нас бизнес, ресторанный бизнес. Есть гости, есть мы. Гостей нет, нас нет тоже. Я думал, что вирус нас не коснется, потому что в Кыргызстане, ну, таких траблов не было. Такого не было, чтобы хоть один человек, который даже пускай с Китая прилетел, не прошел какую-то проверку, карантинное время. Был такой страх, что люди, которые работают в сфере ресторанного бизнеса, останутся без работы. Как таковой безопасной подушки, именно подушки безопасности для нас, ее нет. Зарплата не такая большая, наверное, как у людей, которые там работают в других крутых бизнесах и вообще в госучреждениях. где они могут себе позволить взять там, ну, больничный там, на месяц, на два, и при этом остаться еще в плюсе. То есть все уже начали думать, где подшабашить, где там найти подработку, как вообще прицепиться к тому делу, где можно получить деньги, чтобы выжить как минимум на 2 месяца. Зарплата, которую мы отработали, например, за предыдущий месяц, ее дали. Мы старались экономить, пришлось готовить самому. И максимально вот продукты растянуть на максимальный срок, чтобы, ну, лишний раз не тратиться, лишний раз не переедать. Получилось так, что люди, которые вот работали на конкретно данной специальности, например, там, бармен, официант, там, администратор, кассир и так далее, мы пытались адаптироваться под другие нужды. Например, мы работали на доставке. Ребята с правами, ребята со своей машиной пытались хоть как-то делать доставку. Официанты, которые работали, ну, продавали лицом к лицу, вот face-to-face гостям, общались с ними, принимали заказ. Они начали принимать заказ, например, по телефону. По кухне штат довольно большой, именно в самом Мэтфуде штат большой. Как-то так мы выжили, слава богу. Сфера ресторанного бизнеса погибла, наверное, на процентов 40. Это не только по всему городу, по всей стране в целом. Крупные заведения, которые работали, клубные, ресторанные заведения, куда вложили люди там больше, чем полмиллиона долларов, они пострадали очень сильно. Средний и малый бизнес, именно вот ресторанная сфера, тоже пострадал. Но из-за того, что там оборот денег не такой большой и риск не такой огромный, как-то пыталась выйти из положения. После карантинное время у всех были скидки, послабления, мы старались. Мы понимали, что у людей денег нет, ну, по большинству, по большему счету. Но если люди хотят, мы делаем какие-то акции, скидки, какие-то послабления. Не только для того, чтобы самим получить какие-то деньги, хоть какую-то прибыль, а чтобы сам ресторанный бизнес в Бишкеке обратно вышел за счет себя же, вот так вот постепенно, постепенно выше и выше. Слава богу, кофейни, кафе, фудкорты, хоть что-то, что продается, вот этот весь малый бизнес именно в сфере ресторанов. Более-менее мы только-только приходим в себя, стараемся приходить в себя. Не сказать, что было плохо, но мы стараемся выйти как минимум в ноль. Работник. У вас час на то, чтобы закрыться, нечего есть будет. Проблемы с поставками, они до сих пор и идут. Ну, первые 2 недели очень даже хорошо, потому что когда вот пришел товарищ майор из МВД и сказал, что все, у вас час на то, чтобы закрыться, мы позвонили шефу, он в этот момент находился в России по делам. Он выдал всем аванс и отправил домой. То есть как бы ощущение было, что у нас внеочередной отпуск просто. То есть как бы все очень бодренько. Началась грусть какая-то, когда начали карантин продлевать, потому что на 2 недели денег-то хватало, как бы аванс получен, а потом как бы еще на неделю, и деньги уже стали заканчиваться, появилась какая-то тревога. И поэтому, когда 1 мая разрешили работать, мы больше обрадовались не самому факту, что сейчас будем деньги зарабатывать, а именно тенденции, что все уже, не надо беспокоиться, что карантин продлят и нечего есть будет. В общем, в целом, как бы 2 месяца у нас прошли неплохо, потому что начальство вошло в положение и заранее нас профинансировало. Ну, не всем так повезло. Было. Ну, не так часто, конечно, но было. Был даже человек, который обещал, что он приедет, сам заберет, что у него есть все пропуски, что он провезет, ему просто изо всех сил, вот просто кровь из носа надо. Этот вопрос решался уже как-то шефом, то есть я на шефа все сбрасывал. А так, да, где-то раз в недельку стабильно обращались люди, которые вот очень-очень надо было, там в чуть ли не ночью. Но вот вопрос решался не мной. То есть я бы даже с удовольствием, если бы меня увезли и привезли. Вот, потому что сидеть, ну, как-то скучно было дома. Потом отзывы были от тех людей, которые все-таки пытались, или что их ловили, штрафовали, что штрафы были прям серьезные. И даже шеф местами радовался, что он не соглашался на такое. Вот, потому что, говорили, нередко были провокации. То, что они им звонят, приедьте, они приезжают, а их сразу на контрольную закупку ловят. Момент был в том, что именно сразу после карантина работа пошла прям очень активно. Потому что 2 месяца почти нас не было. Люди очень радовались, что мы пришли. Мы в первый день, когда открылись, мы вообще думали, что мы здесь уборочку сделаем, подготовимся и домой пойдем. Нас завалили так, что мы чуть ли не до начала комендантского часа работали, потому что все друг другу передавали по цепочке, что наконец-то открылись, то есть прям вал шел. Где-то через месяца полтора работа уже вот пошла на спад, потому что все, кто накопился, они закончились. И уже началось сказать, что у людей денег не хватает, что кто-то экономит. Опять же, очень сильно боялись нового карантина. Потому что люди приезжали, задумывались, говорили: «Нет, я еще подожду, вдруг опять закроют. Зачем мне тогда машина, я сейчас деньги потрачу, потом есть нечего будет». Такие разговоры были. И то, что постоянно в новостях проскакивало, то, что очередной какой-нибудь особо одаренный политик предлагал опять закрыть Бишкек на карантин, и все, у нас сразу в этот момент работа проседала. В остальном, в принципе, вот она 1,5 месяца после карантина была нормальная, потом она просела, и где-то уже с осени она обратно восстановилась. Я всегда был уверен, как бы я молодой, если что, заболею, переживу. Не болел. Все время в маске ходил, как бы. Санитайзерами особо не пользовался, но маску практически никогда на работе не снимал. И как-то вот у меня напарник один заболел, очень тяжело перенес. Он получил и ковид, и пневмонию, 2 месяца он под капельницами лежал. Болезнь вышел, аж фиолетового оттенка был, то есть видно было, что тяжело перенес. А я при этом работал с ним в одни и те же смены, как-то меня обошло. Повезло, скорее всего. В карантине нечем было заняться, читал истории людей, которые переболели. Ну, в общем, в целом все писали, что если молодой, если сразу начнешь лечиться, особо проблем нет. Ну и уже после того, как карантин закончился, приезжало очень много людей, кто рассказывал про то, как они болели. И тоже, в общем, в целом они говорили, что если молодой, если не запускать, то, в принципе, вылечиться не проблема и особых последствий не будет. У меня жена сделала китайскую прививку, я сделал российскую. Просто в тот момент, когда делали, у меня жена пошла делать прививку именно китайскую, я просто простыл, мне просто нельзя было. А когда я уже выздоровел, прошел срок болезни, я пришел, уже китайской не было, вакцинировался «Спутником». Жена вакцинировалась у меня в июне, я в июле вакцинировался. Ну, вот проблемы, если честно, с поставками начались еще в феврале, в конце февраля. То есть в марте, например, по тем же краскам вот вообще ноль практически. По многим химическим, химчистки для салонов, различные там мойки, средства для очистки двигателя тоже закончились. То есть люди приезжали, они говорили, на рынке гнут цены в 3-4 раза дороже, чем было еще 2 недели назад. То есть дефицит чувствовался очень сильно, прям это тоже очень сильно беспокоило. Мало того, что Китай закрылся, к тому моменту закрылась Европа, к тому моменту, то есть у нас с поставками, то есть мы покупали только то, что было на складе. То есть то, что успели завести до карантина, купить можно. И в результате у нас очень сильный дефицит был. Просто вот мы не знали, где брать, откуда брать. У нас повезло в том, что у нас шеф такой человек по натуре запасливый. То есть он заранее все, ну, у него всегда был запас. И то, да, по многим-многим позициям у нас ушло под ноль. Но мы продержались дольше всех остальных, потому что у многих таких возможностей держать склад не было, поэтому. Эти проблемы продлились примерно до июля прошлого года. Как бы с июля появились хоть какие-то поставки. Появились какие-то альтернативные пути завоза, нашли каких-то альтернативных поставщиков. В общем целом проблемы с поставками не до сих пор и идут. То есть у нас регулярно зависает какой-то товар на границе, у нас регулярно идут какие-то отказы по доставкам. Дилеры, опять же, многие говорят, что какие-то позиции у них застревают. То есть даже сейчас поставки далеко не гладко идут. Мы выходили, оказывали первую помощь. Она меня обняла, у меня появился страх. Я учусь на медицинском. Я занималась так Научной деятельностью в университете. И мое волонтерство началось именно в прошлом году. Именно в прошлом году, в сентябре. Я, получается, узнала о тренинге, хотела записаться, пойти. Мы, получается, провели первый тренинг, но потом остальные отменили из-за того, что были стычки в городе, и мы выходили, оказывали первую помощь. И так началось мое волонтерство. А потом позже я уже в мобильной бригаде работала, а позже я уже официально стала волонтером, и сейчас работаю по направлению работы с детьми. Страх, если честно, вначале не было, но после того, как умерла наша студентка, у меня появился страх. Именно в медакадемии умерла студентка пятого курса, когда работала на красной зоне. Самый запоминающийся случай был, конечно, момент мобильной бригады, то есть была первая смерть на моих руках. Больницы были настолько переполнены, что нас нигде не принимали. Мы ехали из больницы в больницу, мы делали анализы, и на протяжении 4 часов мы просто ехали в больницу. Нас вообще не приняли ни в одной. И в конце концов он умер. И получается, рядом с нами была его дочь. Да. Извините. Просто она меня обняла. Я, конечно, подготавливала себя к этому, что мне неоднократно придется сталкиваться со смертью, но это было очень трудно. Мне кажется, лучше всем вакцинироваться, чтобы снизить пик заболеваемости. То есть сейчас обратно участились случаи заболевания, их намного больше стало. Если массово вакцинировать, то риск заражения намного снизится. Во-первых, соблюдать гигиену, то есть всегда носить маску, соблюдать дистанцию, не скапливаться в общественных местах. Желательно побольше времени проводить дома. Также часто делать влажную уборку, так как это тоже влияет на состояние организма. Интернети бар, жок, свет өчөт, күйөт, ал жактан кыйынчылыгымды сезген жокмун. Бала окуш керек. Пандемия убагында мугалимдерге дагы, окуучуларга да кыйын болду. Мугалимдер болсо баягы балдар жиберген тапшырманы аткарууда ар кандай мүмкүнчүлүктөр болуп калды да, анткени телефондон тапшырмаларды текшерүү кыйынга турду. Бир эле бала эмес, биздин кыргыз тили адабияты кичине саны азыраак балдардыкы, 15 бала, бирок ошол 15 баланын тапшырмасы келип, аларды текшерүүдө кыйынчылык түздү. Түшүндүрүп берүүдө деле бул эме кыйынчылык болот, анткени балдарда ар кайсы жакта жашайт, айыл жергесинде, шаар ичинде, интернети бар, жок, свет өчөт, күйөт дегендей. Ошондо дагы баягы балдарга түшүндүрүп берүү процесси дагы начарыраак эле болду, анткени баягы көзмө көз бала менен отурганда балага түшүндүрүп берүү, жанына барып айтып берүү, жардам берүү деген бар да. А бул пандемия убагында кыйынга эле турду, аябай эле кыйынга турду. Өзүм, мисалы, өзүмдү алсам, мага интернет, мен айыл жергесинде жашайм, анан интернетим начар, мен көчөгө чыгып алып балдарга түшүндүрүүдө уйдун мөөрөгөнү да, иттин үргөнү да баары кошо болуп атты да. Интернеттин начарлыгы мага аябай эле кыйынчылыкты түздү. Бизге көрсөтүп, айтып бергендер болду, бирок чын эле мугалимдер деле, ата энелер деле баягы заманбап технологияларды билбейт экен, анан кыйынга эле турду. Мен өзүмдүн ал жактан кыйынчылыгымды сезген жокмун, анткени мен кичине өзүм кызыгам да техникагачы, анан мага анчалык көп кыйынчылыкка турган жок. А балдар менен баягы башында сүрөт аркылуу, WhatsApp аркылуу жөнөтүп, морекиндей кыласың, анан мындай кыласың, тигиндей кыласың деп, поэтапно деп коет го, ошондой кылып берип аттык. Көп жыл иштеген эжекелерибиз бар, баягы улгайган эжелерибиз бар, аларга кыйынга эле турду, анткени ал технологияны, ал ошол Зумга кандай кирет, анан кайсы маалда микрофон иштейт, кайсы маалда микрофон иштебей калат, бул кыйынга эле туруп атты. Бул жерден кыйынчылык көп эле болду. Лейла Келдибекова, анан Динара Аляева, эки фонддун жетекчилери кыздарга келип, ушундай эме, жардам иретинде биз сабак өтөлү деп атабыз, кандай дейсиңер, иштей аласыңарбы деп кыздардан сурап, маалымат чогултканда, макул, келип иштеп көрөлү деп. Башында аз эле мугалим болчу, бир 7-8 мугалим болгон. Анан ошо 18-жылда мен февраль айында келдим. Февраль айында мени жөн эле келип көрбөйсүңөрбү дегенден эле ошо өзүмдүн макулдугумду берип, анан бияка келип иштей баштадым да. Негизи бул балдарды 21 күндөн ашык больницада жатса, булардын укугу да бузулуп атат да. Бала окуш керек, балага билим берүү биздин милдетибиз. Биякта деле кыйынчылык туудурду, анткени биякта балдар Кыргызстандын булуң бурчтарынан келди да. Анан бирдик жүктөө деген буларга деле кыйынчылыкка турду, тем более биякта кызыл зона болду да. Жаңы бала келгенде биз анкета түзүп, телефон номерлерин, WhatsApp номерлерин алып эме кылганбыз. Анан ошол аркылуу булар менен деле онлайн окуп аттык, бирок кыйынчылыкка, аябай эле кыйынчылыкка учурадык биз. Мектеп окуучулары менен бул бөлүмдүн окуучуларынын кыйынчылыгы бирдей эмес, анткени мектептин балдары өзүлөрүнүн үйүндө калем сап, аркы берки деген баары бар, а булар болсо дарыланганы келген балдар да, дарыланганы келген ата энелер. Анан булардын мүмкүнчүлүгү азыраак болуп калды же китеп берилбесе, биз биякта өзүбүз биякта болгондо телефон аркылуу өзүбүздүн интернеттерибизди колдончубуз да, интернет ресурстарды колдончубуз, а баягы онлайн болгондо биякта кичине кыйыныраак болду. Бирок ошого карабастан биз кээ бирде өзүбүздүн акырын ачкычыбызды терезеден берип, кагаз багаздарды таратканга аракет кылып иштедик да. Могу балдар бөлүмүндө 40 бала. Окууга келгенде ар кандай болуп калат, окуучулардын саны ар кандай болот. Бирде бир 20 бала болуп калса, бирде 10 бала болуп калат, а бирок жыл ичинде жүз канча балага биз табель беребиз. Анан балдардын жашы ар кандай: биринчи классыбыз бар, 6 жаштан 14, 15 жаш. Мисалы, быйыл болсо бизде тогузунчу класстын үч окуучусу бар, 11-класстын бир окуучусу бар, биринчи класска төрт, бешөө барды быйыл, экинчи класс, бешинчи класс жетиден бирөө, сегизинчи классыбыз жок. Ар кандай да. Анан улам алмашып турат, саны алмашып турат. Бизге баягы методика жактан жардамды биз өзүбүздө жок да. Мындай инклюзивный обучение деп коет, инклюзивдүү балдарды окутуу боюнча бизде методикалар, усулдук китепчелер анча көп эмес. Анан бизге жардамды бул Дима Рогачев клиникасынан заботливая госпитальная школа бар, ошолор аркылуу биз баягы методикалык усулдук китепчелерди, усулдук жардамды ошо Россиядан алабыз. Анан бул жылы биз беш мугалим тьютор боюнча диплом алдык московский. Жарым жыл онлайн биз да окуп, биз да экзамен тапшырдык, сынактарды тапшырдык. Анан буюрса, Кыргызстанда биз беш мугалим биринчи жолу ошо ушундай дипломго ээ болдук десек болот. Убагында жеткизип бергенге аракет кылып, негизинен түшүнүшөт. Ал блокпосттон өтө албасынчы, азыр мен мындайынан поля менен кетсем да барам деп атабыз. Биздин процедура: эртең менен сотрудниктерди чогултасың, тыштайсың, жумушка таштап коюп, анан кийин баягы фермерлерге кетчүмүн да. Фермерлер, алар кандай фермерлер? Алар деген чакан ишкерлер да, кичинекей өзүнүн бакчасы болот, ошол жерде ар кандай нерселерди өндүрүшөт да. Тоок багытында, бирөө болсо жашылча жемиш багытында. Ошолорду биз барып, ошо жергиликтүү фермерлер, алардын мүмкүнчүлүктөрү жок бизге жеткизип бергенгечи. Анан биз ошо өздөрүнө барып алып келгенге туура келчү эле. Анан биз чыгып, ошо фермерлерге барасың, анан барып чогултуп, машинаңды толтуруп, анан ошо келаткан убакытта шаарга баары киребиз деген ушундай аракеттер болушат. Болбосо мамлекет тарабынан чектөөлөр киргизилген, уже блокпосттор турат шаар боюнчачы. Анан алар киребиз дейт да. Анан алар негизинен түшүнүшөт, ал блокпосттон өтө албасынчы. Бирок алар блокпостко чейин барып, анан аскер адамдар айтат да: «Биз силерге киргенге болбойт, силердин пропискаңар жок же тийиштүү документтериңер жок, эчтекеңер жок, силерге киргенге болбойт», — десе, ошо бир ошондой адамдар бар. Анан өзүнүн кызыкчылыгын ойлоп, баягы башка мамлекет адамдарынын дагы жолун кармап, биз деле кандайдыр бир деңгээлде баягы элге жардам берип жүрдүк, волонтерлук кызматты кылып аттык ошол эле учурдачы. Андан тышкары болсо өзүбүздүн жумушту кылып, баягы керектелүүчү, күнүмдүк керектелүүчү продуктыларды ошо жеткизип бергенге аракет кылып аттык да. Анан ошол убакта аябай актуалдуу болду да жеткирүү кызматы дагычы, анткени эч ким эч жака чыкпайт, үйлөрүнөн чыкпачу эле да, шаар тургундары үйлөрүндө болгону. Заказдар ушу биринин үстүнөн бири түшөт, биринин үстүнөн бири түшөт. Абдан биз ошо коллективибиз менен чогулуп алып, ошо ар бир заказды ошо убагында жеткизип бергенге аракет кылып, баарыбыз иштеп жүрдүк. Бирок бизде үч эле пропуск бар эле да, ошо үч пропуск менен ушул шаар айланып иштегенге туура келди да. Карантин башталган убакытта мамлекеттик кызматкерлер дагы, аскер кызматкерлери дагы, ошо милиция тараптан баягы блокпосттордо ошо өздөрүнүн местолорунда турушчу эле да. Баягы золотой квадрат биринчи алды, андан кийин четти экинчи жолу алышты. Анан өздөрүнүн ордунда турганда бизди абдан тыкыр башында текшеришчү эле да: эмне алып баратасың, документиң туурабы, документиң менен номериң төп келишеби, ошолордун баарын тең карашчу эле да. Анан караганда убактыбыз көпкө кетип калчу эле да, анткени эми сен бир эки квартал жылдың, дагы постко туура келесиң, дагы шаардан чыгайын дедиң, дагы эмеге, постко туура келип каласың да. Ошондо ар бирине баягы түшүндүргөнгө туура келет эле: биз ушундай элге кызмат кылабыз, элге жеткизүү кылып атабыз, менин машинамда жаңы союлган тоок бар, аларды мен эртерээк жеткизип беришим керек деп ар бирине түшүндүргөнгө туура келчү. Анткени алар деле түшүнбөйт да, анткени деле алар аскер кызматы болуп жүргөндөн кийин сенин баягы кардар тейлөө кызматын алар деле жакшы түшүнүшпөйт да. Алар дагы ар бирине ушинтип түшүндүргөнгө туура келчү эле да. Анан акырындык менен уже алар да көнүп калышты. Анан көнүп калып, биздики ошо баягы жүк ташуучу чоң машина алыстан көргөндө эле бизди баягы каршылаш тилке менен өткөзүп ийишчү эле да. Бир жолу, бир жолу эмес, уже күн сайын эле өтчүбүз да. Бир жерден өтчү элек, анан өтүп, шаардан чыгып, анан райондон чыгып, анан ошо айыл өкмөтүнүн эмесине, постуна барып калганда бизди ошо өткөзбөйт да. Биз болгон документтин баарын көргөздүк, ошол айылдын документин да көргөздүк. Эми кайсыл айыл экенин айтпай эле коеюн, кыргыз эле, өзүбүздүн балдар эле. Биз силерди тааныбайбыз, мен силерди көргөн эмесмин бул айылдан, силер өткөнгө болбойт деп бизди ушинтип өткөзбөйт да. Анан эми бул учурда каяка дагы кайрылышты билбейсиң да, анткени баары тең ал эмес, башка нерселерге, башка керектүү нерселерге жетише албай аткан мамлекетчи. Ошол жерден баягы түшүндүрүп атасың, баягы түшүндүрсөң да түшүнбөйт да, кайра артка айда кет деп эле ушинтип туруп алышты да. Анан ал жерден биздики эми баары тең бири бири менен туура связанный да. Анан ошол жерден мен ошол жерден артка кетип калсам эле, ал күндүн жумушу токтоп калат да. Анан мен ага ошентип туура түшүндүргөнгө аракет кылып, туура түшүнсөм болбойт. Анан экөөбүз ошол жерден баягы урушканга туура келип калды да. Мен урушуп атам да, мен урушуп. Азыр мен мындайынан поля менен кетсем да барам деп атабыз. Анан ушинтип атсак, урушуп урушуп атып, анан бирөөдөн бирөөгө чалып, чалыштырып атып, анан өткөнгө туура келди. Анан өтөйлү деп атсак, ошо баарыбызды ошол жерден түшүртүп, анан бул жерге эме эметип коюшчу, ошо антисептик, хлор менен жерди сээп коюшчу эле. Ошол хлорго буттарыбызды обработка кылып, анан ошентип аябай кыйынчылык менен, бир аябай кыйын жерге өткөндөй эле болуп өткөнбүз да. Элдер жок, шаар бош болуп турса, бир четинен карасаң, баягы шаарыбыз деле негизи кооз экен же баягы жайдын күнү эметкенгеби, ушундай жашыл, сонун, эмелерде, көчөлөрдө таштанды жок, ушундай таза да. Баягы эртең мененкисин да жууп, хлор менен да жууп турчу эле, анан аябай таза көрүнчү эле да. Анан адамдар пайда болуп баштаганда эми жакшы. Баягы адамдар, биз өзүбүз адам болгондон кийин баягы обществого качабыз да, коом менен жашаганга. Анан адамдар пайда болуп баштаганда бир өкүндүргөн нерсе ошо таштандыларды ыргытып, баягы эле мусор, баягы эле нерселер кайра эле көбөйүп баштады да. Ошол нерсеси өкүндүрөт. Бирок эми эл менен жүргөн, эл болгондон кийин эл менен жүргөн жакшы да.